Биздин бүгүнкү сапарыбыз Өзбекстан Республикасындагы Самарканд шаарына болмокчу. Биз азыр жолдобуз. Тактап айтканда, Китап ашуусуна жеттик. Анда эмесе сапарыбыз байсалдуу болсун. Биз жөнөдүк. Самарканд Өзбекстан Республикасынын экинчи борбор шаар болуп саналат. Калкынын саны 530 миң адам. Бул шаар дүйнөдөгү эң байыркы шаарлардын бирине кирет. Мында тарыхый жайлар жана кооз имараттар абдан көп. Бүгүнкү чыгарылышыбызда мына ошолор тууралуу айтып, көрсөтүп дагы беребиз. Биздин алгачкы сапарыбыз Самарканд шаарындагы эң байыркы көрүстөнү Гуремирге болду. Гуремир 1404 жылы Өзбек элинин баатыры Амир Темир тарабынан курулган. Амир Темирдин алгачкы максаты Гуремир анын Мухаммед аттуу сүйүктүү небересине хан сарай салып берүү болгон. Бирок ойлогон ой максаты баатырдын өлүмү менен аяктап, бул хан сарай көрүстөнгө айланган. Ал эми азыр болсо биз Амир Темирдин көрүстөнүн ичиндебиз. Бул жерде анын өзүнүн сөөгү, үч уулунун, үч небересинин жана устаты, насаачысынын сөөгү коюлган экен. Баатырлардын сөөктөрү эстелик таштардан 5 метр ылдый жайгашкан. Мындан бир нече жыл мурун Гуремирдин жер төлөөсүнө кирүүгө мүмкүн эле. Бирок эстеликтер узагыраак сакталыш үчүн ал жайга туристтерге кирүүгө тыюу салынган. Биз азыр Самарканд шаарындагы Регистан ансамблинин тушунда турабыз. Бул жай Амир Темирдин неберелеринин учурунда окуучуларга билим берүүчү медреселер болуп саналчу экен. Сол тараптагы биринчи медресе Тимуриттердин урусундагы окумуштуу Улукбекке таандык. Ал 1417 жылы салынган. Ортосунда жайгашканы Тилякари медресеси. Бул сөздү бизче которгондо алтындан жасалган жай дегенди түшүндүрөт. Анын салынышына чындап эле кадимки алтын кени колдонулган. Салынышы 1420 жылдарга туура келет. Ал баарынан кооз медресе болуп саналып, ичинин баары алтын менен кооздолгон. Жакында эле болуп өткөн оңдоп түзөө иштерине 52 килограмм алтын сарпталган. Оң жагында жайгашкан медресе Шердор деп аталат. Анын сыртында арстандын сүрөтү чагылдырылып тартылган. Себеби арстан Самарканд шаарынын символу болуп саналат. Ага байланыштуу уламыштар дагы бар. Бул шаар жаңы курулганда арстан келип, бардык дубалдарды жана Самаркандтын ичин карап, эч кимге тийбей кетип калган. Бул уламыш аркылуу Самарканд шаары арстан тарабынан көзөмөлгө алынган деп айтып келишет. Бул үч медресе азыр тарыхый имараттарга айланып, туристтер келип көрүп кетчү жайларга айланган. Бүгүн биз сиздерге Самарканд шаарындагы эки укмуштуудай тарыхый жайларын айтып көрсөтүп бердик. Кийинкисинде Биби ханым жана Шахизинда аттуу медреселери жөнүндө айтып беребиз. Бизден эч кайда алыстамай жок. Айтурган Айбек кызы, Диас Акимбаев, НТС, Өзбекстан, Самарканд шаары.